Бүгүн эртең менен мектепке жөнөдүм. Кадимкидей эле атамды эстедим. Атам бул дүйнөдөн жаш өтүп кеткен экен. Мен анда 4 айлык ымыркай экенмин. Мен атамдан көргөн эмесмин, тааныбаймын, сүрөттөп гана көрөм. Атам жок кезде биз мектептерге көчүп окудук. Жаңы адамдар, жаңы достор менен аралашып кетүү мен үчүн кыйын болчу. Апам жалгыз болуп өстүрүп, тарбия берип, мээрим төгүп, атамдын ордун билинтирбей чоңойтуп жатты. Күн өтүшүн санап, сизге өмүр, ден соолук тилеп, жолуңузду күтүп, кучагыңда эркелегим келет. Келсеңиз, бар сырымды айткым келет. Апаке, сизди күтсөм келесиз, а бирок атам жалынсам да, күтсөм да келбейт. Аттиң. Жакшы адам болуп чоңоюп, эл катарына кошулуп, туура жолду жүрүп, сизди сүйүнсөм, апа. Атамды жакшы көрөм, аны сагындым. Досторум атасы жөнүндө сүйлөсө, мен дүйнөгө батпай кетем. Кызым деген бир сөзүнө зар болдум. Узун түндө түшүмө кириңиз, назик сылап, уйкумдан ойгото бересиз. Өзгөчө сиздин ордуңуз туулган күнүмдө, майрамдарда билинет. Эх, башка балдар атасына эркелеп, чогуу жүргөнүн көрсөм сүйүнөмүн. Эч кайсы бала ата энесинен айрылып, мүңкүрөп калбасын. Бардык бала бактылуу балалыгын өткөрсө деп тилеймин.